Республика партиясынын кезексиз съезди өтөрү тууралуу маалымат апта башында тарай баштаган. Анда жаңы лидерди тандоо жана парламенттик шайлоого партиянын ата журсуз барышы тууралуу маселе көтөрүлүшү мүмкүндүгү айтылган. Күн тартибине күтүлгөн эле маселелер коюлуптур. Уставка өзгөртүүлөр киргизилип, партиянын саясий кеңешинин мүчөлөрүнүн саны 28-ден 17-ге кыскартылды жана жаңы курам шайланды. Ал эми партияны түптөп аны дээрлик 10 жыл башкарган Өмүрбек Бабанов саясий карьерасын жыйынтыктап, байракты жаш муунга берип, республика партиясынын лидерлигинен жана саясаттан биротоло кетип жатканын жар салды. Урматтуу кыргызстандыктар, Республика партиясынын лидерлигинен Республика ата журт партиясынын тең төрагалык ордунан мен кеттим. Бирок Кыргызстаныма дайыма жардам берем. Мен саясий долбоорумду жыйынтыктадым. Мени туура түшүнөсүңөр деп мен ойлойм. Жүрөгүмө жаккан башка тармактарга күчүмдү жумшоого убакыт келди. Өлкөбүздүн экономикасына, билим берүү тармагында, инновациясына Кудай буйруса мен жардам бергенге күчүмдү жумшайм. Эске салсак, Өмүрбек Бабанов 2017 жылы президенттик шайлоодон кийин мандатын тапшырып саясаттан кеткенин жарыялаган болчу. А апта башында анын төрагалык кызматтан кетүү тууралуу билдирүү жасашы ыктымал деген кеп тарагандан кийин анын ордуна депутаттар Мирлан Жээнчороев, Руслан Казакбаев жана Кенжебек Бокоев талапкер болушу мүмкүндүгү көшөк артында айтылып жаткан. Бирок Бабанов саясий уюмдун жаңы лидери катары Жээнчороевду көрүп жатканын билдиргенден кийин делегаттардын добушу менен ал партиянын жетекчиси болуп дайындалды. Сиз туура айттыңыз, бул жөн эле жогорку кызмат эмес. Бул оор, бул жооптуу, бул абдан чоң планка коюлган, Бабанов менен коюлган планканы ошону алып кетиш мен үчүн чоң оор миссия. Республиканын чылбырын колго жаңы алган Мирлан Жээнчороев жогорку кеңешке республика ата журттан депутат болуп 2015 жылы келген. Ал 39 жашта. Эске салсак, ата журт партиясы 2020 жылдагы парламенттик шайлоого мурунку тандеми республика партиясы жок эле өзү катышары белгилүү болгон. Чынара Нурсейитова, Жолболду Байсаев, New TV.